Чүй облусунда шайлоо жана референдум өткөрүү боюнча штабы шайлоо тилкелеринде керектүү даярдык иштерин жүргүзүүдө. Облус жетекчисинин айтымында борбордук шайлоо комиссиясынын ишин илгерилетүү менен шайлоочуларга жагымдуу шарттарды түзүү аракети көрүлүүдө. И вы знаете о том, что эти выборы имеют. Баарыңыздар билгендей, бул жолку шайлоо чоң мааниге ээ. Анткени жергиликтүү кеңештерди шайлап, референдумда добуш беребиз. Жаңы конституциянын айланасында бир топ сүйлөшүүлөр жүргүзүлөт. Буга чейин дагы жүргүзүлүп келген. Ошондуктан биз баардык мүмкүнчүлүктү түзүп берүүбүз керек. Создать условия, сразу отмечу. Чүй облусунда шайлоочулардын саны 2017 жылга салыштырмалуу 100 миңге көбөйгөн. Бул аймактагы калктын арасында маалыматтык түшүндүрүү иштеринин толук кандуу жүргүзүлүп жаткандыгынан кабар берет. Конечно, прежде всего, албетте, биринчиден мамлекеттик органдардын жана жергиликтүү өз алдынча башкаруу органдарынын шайлоо процессине административдик ресурстарды айрым талапкерлердин же партиялардын кызыкчылыгында колдонууга тыюу салуунун ар кандай кийлигишүүсүн жокко чыгаруу керек. О недопустимости нарушений избирательного законодательства. Облуста 95 айылдык жана 6 шаардык кеңештин депутаттарын шайлоо болот. 1 шаардык жана 10 айылдык кеңешке шайлоо кийинчерээк өткөрүлөт. Бүгүнкү күндө талапкерлер үгүт иштерин активдүү жүргүзүшүүдө. Андыктан талапкерлерге маалыматтык түшүндүрүү иштерин алып барууда жардам берүү керектигин борбордук шайлоо комиссиясынын төрайымы билдирди. Доставление, выделение специальных площадок для развешивания. Үгүт маалыматтык материалдарды жайгаштыруу үчүн атайын сайттарды бөлүп берүүнү суранабыз. Биз жакынкы бир нече күндөрдүн ичинде талапкерлердин шаардагы партияларына баннерлерди жөнөтөбүз. Максимальное содействие я прошу. Жолугушууда талапкерлер аялдарга 30% квота берилиши керектиги боюнча өзгөрүүлөр тууралуу сөз болду. Иш-чаранын жыйынтыгында тиешелүү мамлекеттик органдарга шайлоо участоктарын даярдоо тапшырмасы берилди. Улзат Байырбекова, Асылбек Курманалиев, Санжар Жолдошбек, СТВ.